Чүйдүк дыйкан фермерлер мурдагы жылдарга салыштырмалуу буудай, арпа жана жүгөрүнү көбүрөөк айдоону колго алышты. Мунун дагы жүйөлүү себептери бар. Акыркы жылдары өкмөттүн атайын программасынын негизинде лизинг пайдалуу шарттар менен берилген кредиттин эсебинен техника көйгөйү чечилген. Будайды эккен талаларыбыз көбөйүп атат. Былтыркыга салыштырмалуу бир 10 000 гектарга көбөйүп атат будай. Анткени өзүңүздөр билесиздер, буга чейин баягы будайдын баасы чыкпай дыйкандарыбыз сеппей келишкен да. Бул эми биздин баягы продовольственный безопасность деп коебуз, ошого дагы бир жакшы болуп атат. Быйыл арпаны мынакей айдап көбөйтүп атышат. Ошондо быйыл негизинен бизде динамикада ушул кылкандуудан эгиндерине кичине рост бар да, былтыркыга салыштырмалуу. Сокулук районунда жазгы талаа жумуштары аяктоонун алдында. Азыр дыйкан фермерлер күнү түн иштеп, айдап себүү, маллоо иштерин тынымсыз жүргүзүп жатышат. Жаздың bir күнү кышты багат деп бекерин айтпайбы, bir жылды багат деп. Камчы салдырбай эле дыйкандар ар бир күндү мүнөтүн саатына эсептеп иштеп атышат. Жанталашып, сеп убагында жамгыр басылганда, күн ачылганда эле чыгып талаадан мына азыркы жерде көрүп атабыз, дыйкандар жанталашып, бүтүрүп жазгы талаа жумуштары кызуу маалында болуп аткан, эң кызуу жакшы аяктайын деп баратат. Дыйкандар мурдагыдай бытыранды болбой бир пикирге келип, айдоо себүү жумуштарын уюшкандыкта жүргүзүп, натыйжасы жаман эмес. Дыйканчылыктын баардык кыйынчылыктарын жылдарда фермерлер үйрөнүп, эмне сеп, пайда көрүштү билип калышты дешет адистер. Ар бир саатты, мүнөттү экономдоп неме кылышып, түнкү 1-2ге чейин айдаган немелер болуп атат. Фермерлер, биздин трактористтер ошентип жерлерди айдап, дыйканчылык кылышып, аракеттерин жасашып атат. Азыр көпчүлүк жерлер уже айдалып, где-то бир 70%-тен ашып калды. Арпа, буудай эгилип, жерлер айдалып, ошо немеси ушул айдын аягына чейин бүтөбүз деген аракеттерди жасап атабыз. Чүй жергесинин аяк жагына барба, аба ырайынын ыңгайлуу шартын пайдаланып, жерибизди айдап калалы дегенде жанталашкан дыйкандар. Буюрса, ушул айдын аягына чейин чүйдүн баардык жерлеринде айдап себүү жумуштары толугу менен аяктамакчы. Ысталбек Абдыраев, Аскар Маратов, ЛТР каналы, Чүй облусу.